Туура жарым жылдан кийин Венгрия президент Садыр Жапаровду кайрадан тосуп алат. Кыргыз венгер ортосундагы соода саттык, экономикалык жана тышкы саясат боюнча бир талкууларды дайыма жүргүзүп турууга даярмын. Hello, Kyrgyzstan. Ушул маанилүү күндүн урматына президент Садыр Жапаровду венгриялык кадырлуу конок катары чакырууну ниет көргөн. Барып келген сапарыбыз эң жемиштүү болду. Демократиянын символу аталган Американын Сенаты менен президент Садыр Жапаров эмнелер тууралуу сүйлөштү? Of speech in Kyrgyzstan. Kyrgyzstan. It's really critically important. This is a Зээндүү балдарыбыздын башын бириктире турган Акылман лицейи келечек ээлерине эшигин кеңири ачып турган маалы. Силердин жатакан мага жакпады, мен айткандай кылбапсыңар да. Ушул иш чаралардын жыйынтыгы, ошондой эле эч жерде көргөзүлбөгөн кадрларды дал ушул жекшемби Улуттук биринчи каналдан көрүңүз.